саламатсыңарбы балдар дагы бир жолу силер менен экрандан жолукканыма кубанычтуумун бүгүн жетинчи класстын биология сабагын жана сүт эмүүчүлөр менен таанышууну андан ары улантабыз азыр ушул сабакты жакшы өздөштүрүш үчүн экрандын астында ручкаңарды дептерлериңерди алып даяндап алган болушуңар керек ошондуктан бүгүнкү сабактын темасына жана максаттарына көңүл бургула бүгүнкү сабагыбыздын темасы сүт эмүүчүлөрдүн көп түрдүүлүгү ал эми сабактын максаты сүт эмүүчүлөрдүн классификациясы менен таанышабыз кызыл китепке саякатка чыгабыз жана кыргызстандын жаныбарларынын породалары менен тааныша алабыз анда эмесе ушул максат менен кийинки материалдарыбызды ә, баштай берели балдар демек ошол ә, биз жогорудагы биздин темабыз жаныбарлардын сүт эмүүчү жаныбарлардын көп түрдүүлүгү деп аталып атпайбы ошондуктан бул жаныбарлардын сүт эмүүчү жаныбарлардын көп түрдүүлүгүн көптөгөн окумуштуулар изилдеп келген өздөрүнүн салымдарын кошуп келген ошол окумуштуулардын бири өм, бул швед окумуштуусу карл линей бул карл линей жаратылыштын системасы деген эмгегин бир ә, миң жети жүз элүү сегизинчи ә, жылы сүт эмүүчүлөрдүн 86 алты түрүн изилдеп ә, ә, чыккан ал эми алардын бүгүнкү күндө төрт миңден ашык түрү бар деп биз белгилеп келгенбиз балдар демек дептериңерге ушул окумуштууну жазып алсаңар болот себеби дегенде бул окмуштууну биз көп учурларда кайталоого туура келет себеби дегенде бул окмуштуунун көптөгөн эмгектери менен биз тааныша алабыз кийинки курстарда онунчу он биринчи тогузунчу класстын биология сабагынан биз ушул окумуштууну жолуктурабыз ошондуктан карл линейдин ушул швед окумуштуусу экенин жазып алсаңар болот балдар андан кийинки ке биздин ушул сабагыбыздын темасы ушул баягы сүт эмүүчүлөрдүн же болбосо айбанаттар деп да айтабыз бул ушул айбанаттардын көп түрдүүлүгүнүн себеби эмнеде деген суроо туулат алардын түрү көп төрт миңден ашык өткөн сабагыбызда дагы бул кайсы жаныбарлар кирет экендигин дагы кандайдыр бир деңгээлде белгилеп алганбыз ошондуктан бул суроону өзүңөр дагы ойлонуп карап турсаңар болот ойлонуп ал эми экрандан ушул суроонун жообун азыр карап көрөлүкчү демек бул суроонун жообу биринчиси булардын сүт эмүүчүлөрдүн түпкү тектери миллиондогон жылдары тиричиликти ар кандай шарттарга ыңгайланып келишкен демек бул бул жөнөкөй эле эмес экен кече эле пайда болуп калган жаныбарлар эмес экен демек булардын ушул бүгүнкү күндө биз көрүп келген алардын көп түрдүүлүгүнүн келип чыгышына көптөгөн миллиондогон жылдар өтүптүр балдар бул суроонун дагы бир ә, жообу бар балдар демек натыйжада бүгүнкү күнгө чейинки алардын жакшы ыңгайлангандары гана жашап калышкан демек бұл жерден белгилеп кетүүчү нерсе кайсы гана организм болбосун өзүнүн жашоосу үчүн тиричилиги үчүн ыңгайланат жашоосу үчүн күрөшөт балдар ар бир жандық, ал бир клеткалуу болобу ал жогорку түзүлүштөгү жануарлар болобу себеп дегенде баардык тирүү организмге сырткы чөйрөнүн көптөгөн ә, жакшы ә, зыяндуу пайдалуу пайдасыз факторлар бар ошол факторлор менен күрөшүп чыгып ошол жерден аман калып жашап кетүү бул өтө кыйын айрыкча бул жаныбарларга тиешелүү ошондуктан экинчи жообу демек бул жаныбарлардын ошол чөйрөгө карата болгон ыңгайланушуулары болуп саналат экен кайсынысы жакшы ыңгайланса демек ошол жаныбар жашап кетет экен ал эми сүт эмүүчүлөрдүн көп түрдүүлүгү деп биз айтканда биологияда илиминде ал классификация же болбосо систематика илими менен далилденет же болбосо аныкталат ушул сүт эмүүчүлөрдүн классификациясына көңүл буруп алалычы азыр демек ә, сүт эмүүчүлөр хурдалуулар тибине кирет муну биз билебиз балдар ал хурдалуулар тиби демек сүт эмүүчүлөр классына биз буга чейин ушул жетинчи зоология биология китебин окуу китебин окуп баштаганда ушу классификация деген атайын систематика деген атайын тема менен таанышкансыңар демек жаныбарлардын систематикасы тип типші, класс классча жана башка андан ары уланат демек бул сүт эмүүчүлөрдүн классификациясы хордаалуулар тибине сүт эмүүчүлөр классына ал эми бул класстын үч классчасы болот бул жумуртка атуучулар классчасы баштыкчалуулар классчасы жана чөптүүлөр же тондуулар классчасы ушул үч классчанын классчага кирген дагы жаныбарлардын көп түрдүүлүгүн карап ала турган болсок жумуртка атуучуларга эхидна өрдөк тумшуктар кирет ал эми баштыкчалууларга коала кеңкуру жана баштыктуу чычкандар кирет ал эми калган жана төрт миңден болжол менен сүт эмүүчү жаныбарлардын түрлөрү болуп атпайбы ошол төрт миңге чейинки демек көп сүт эмүүчүлөрдүн саны бұл үчүнчү класска классчага кирет чөптүүлөр же тондуулар классчасына кирет а буга бул классчага он алты түркүм кирет ошентип бул сүт эмүүчүлөрдүн классификациясы ушундай тизмекте туруп окумуштуулар аркылуу аныкталып изилденип белгиленип келген балдар мына ушул классификациянын арасынан ошол классчаларга кыскача көңүл буруп карап көрөлүкчү балдар жумуртка туучулар классчасына жогоруда айтып кеттик өрдөк мумшуктар жана эхитналар кирет булар көбүнчө австралияда жаңы гвинеяда тасмания аралдарында кездешет өрдөк тумшукту ала турган болсок булар көбүнчө сууда сүзүп жүрө алышат суудан да азыктанышат суу чөйрөсүндө суунун тегерегинде нымдуу жерлерде кездешет эхидна кургактуу кургак жерлерде нымдуу жерлерде кездешет булар өздөрүнүн классчасын аты атап тургандай жумуртка тууйт балдарын жумурткалап туйт дагы анан кийин ал жумурткадан чыккандан кийин балдарын сүт менен багат ошондуктан эки нерсе бир нерсенин ичинде деп айтсак да болот демек жумуртка да туйт ошол эле учурда сүт эмүүчү да болуп саналат бул өтө кызыктуу жаныбарлардын бири балдар андан кийинки классчага бул баштыкчалуулар классчасы бул баштыкчалуул классчасы мына жогоруда айтып кеттик кең куруулар коалалар баштыкчалуу чычкандар кирет булар көбүнчө австралия аралында кездешет бул ушул баштыкчалууларды эң биринчи жолу англия окумуштуусу чарльз дарвин ушул австралияга өздөрүнүн өзүнүн экспедициясы менен барганда ушуну абдан Ұм, таң қалып бұл жануарларға жаныбарларга өзүнүн эмгегинде ушундай жазылган себеп дегенде көрсе бұл жануарлар ушул австралия материге басқа материктерден өте алыс жайгашкандыктан бұлар қандайдыр бірден келді башка материктер менен байланыша албай калгандыгына байланыштуу деп ушу чарлиз дарьен аныктап аябай уникалдуу жаныбарлардын бири деп ә, жазган эмгегинде ә, тизмелер бар ошондуктан бул дагы жаныбарлар өтө кызыктуу тиричилиги өтө кызыктуу мисалы кенгуруну алсак кенгуру уруу өзүнүн ә, муунун кичинекей ә, муунун ә, баласын ә, алты жеті ай кылып эле ал туулгандан кейін, ал жетилбейт тууй ал качан қа, гана ошол эмчектеги сүткө жетип анан кийин ошол сүт менен азыктанып отуруп анан ушул баштыгында чоңоет демек бунун салмағы 2 эле граммга чейін жетет ошол жаңы туулганда мына ушундай дагы жаныбарлардын түрү айтып отурса бул жаныбарлар боюнча дагы көптөгөн кызыктуу фактылар бар аны өзүңөр интернет булактарынан карап таап окуп да алсаңар болот балдар андан кийин чөптүүлөр же тондуулар классчасы буга көп жаныбарлар сүт эмүүчү жаныбарлардын көбү ушул классчага кирет бул классчага кирген ушу жаныбарларды кыскача карап өтөлү кайсы жаныбарлар кирет экен бул курт кумурска жечүүлөр же болбосо курт кумурска менен азыктангандар кирет андан кийин жарканаттар кирет андан кийин бул туяктуулар туяктууларды ача туяктуу сыңар туяктуу мүмкүн уй жылкы мына ушулар ача туяктуу сыңар туяктуулар болуп саналат жырткычтар кемирүүчүлөр пил тумшуктуулар өзү айтып тургандай пилдер калактуулар суу чөйрөсүндө жашаган кечэки өткөн сабагыбызда биз карап өткөн деңиз сүт эмүүчүлөрдүн кайсы бирлери ушул калактууларга кирет приматтар бул биздин азыркы учурда буга чейин да биз айтып келебиз биздин ата тегибиз ушул приматтардан келип чыккан деп бул мыйзам ченемдүүлүктөр боюнча онунчу он биринчи класстардан окуп үйрөнөсүңөр билесиңер демек бул приматтар дагы ушул ушул сүт эмүүчүлөр классына кирет буларга шимпанзелер арангутандар маймылдар мына азыркы учурда биз ушул сүт эмүүчүлөр классынын негизги классификациясын түзгөн чөптүүлөр же болбосо тундуулар классчасына кирген жаныбарларды аныктап алдык ал эми ушул сүт эмүүчүлөр классына кирген жаныбарлардын көбү балдар колго ә, үйрөтүлгөн адам тарабынан себеби дегенде адам баласынын тиричилиги жашоосу ушул сүт эмүүчү жаныбарлар менен өтө тыгыз байланыштуу экенин азыркы учурда биз билебиз ошондуктан ушу колго үйрөтүлгөн жаныбарлар дагы сүт эмүүчүлөр е айбанаттарда дагы кездешет буларга көңүл буруп карайлы буларга уйлар булардын көбүн силер билесиңер Біз алармен тығыз тыгыз байланышта ә, тиричилик қылып келебиз койлор жылкылар ечкілер, топоздор иттер чочқолор, мышыктар қойондор жана башка негизги ушул колго үйрөтүлгөн жаныбарлар Бұлардың арасынан біз Қырғызстанда дағы абдан көп тығыз байланышкан жануарлар бул уй кой жылкы чочколор эчки топоздор ал эми коендорду дагы пайдаланып келебиз ал эми мышыктар менен иттерди дагы биз ушул өзүбүздүн жашоо тиричилигибизде декоративдүү үй кайтаруу досубуз катары биз ушул үйдө колго биз багып алар менен дагы тиричилик кылабыз балдар андан кийин бул ушул кыргызстандагы жаныбарлардын породалары деген дагы бир маалыматты силерге сунуштагым келип жатат себеп дегенде жогоруда айтылган колго үйрөтүлгөн сүт эмүүчү жаныбарлардын арасынан адам баласы ошул кайсы бир колго үйрөтүлгөн жаныбарлардын жаңы породаларын іштеп шығып ошол породаларды іштеп шығып ал породалардыдын ә, негізгі сапаттарын қасиеттерін шығару болып саналады. же бұл тандо тандоо дегенде чүндірет. Бұл селекция илими менен ә, ашады ашат бұл, бұл селекция илими менен тогузунчу ә, онунчу класстардан таанышасыңар балдар демек қырғызстандағы жануарлардың породаларын қарап өтсек бұл жылқылардың ойлардың, койлордун породалары иштелип чыгарылган мында биздин кыргыз селекционерлери кыргыз окумуштуулары азыр экранда турган бир канча эле жаныбарлардын породаларын силерге сунуштап жатам бул боюнча породалар боюнча селекция боюнча маалыматтарды мен үй тапшырмасы берилгенде силерге да белгилеп кетем демек жылкыларда бул негизги породалардын бири болуп кыргызстанда бул өзүнүн баалуулугу менен эң биринчи иштеп чыккан селекционерлердин иши болуп бул кыргыз жаңы жылкысы бул өзүнүн касиети чапчаң ә, жакшы жүгірген ушундай касиеттерге ээ ал эми уйлардан ә, ала тоо ую уйдун бул ә, сүттүүлүгү анын майлуулугу ә, көп берүүсү менен айырмаланат ушундай қасиеттер менен балдар ал эми койлорду алсак ушул ә, бул уяң жүндүү койлор гиссаар койлору мына ушул экранда силер көрүп турган жаныбарлардын колго үйрөтүлгөн жаныбарлардын породалары кыргыз селекционерлери аркылуу иштелип чыгып азыркы учурда бизге кызмат кылып жатат азыркы учурда дагы ушул биздин селекционерлер дагы ушундай селекциянын иштеринин үстүндө иштеп жатат ал эми сүт эмүүчү же айбан аттарды биз албетте коргошубуз керек буга чейинки сабактарда да биз ошо сүт эмүүчүлөр бакма канаттууларды даг карап өттүк ошол эле учурда ошу сүт эмүүчүлөр же болбосо айбан аттарды биз коргоого милдеттүүбүз а бирок кандай иш чаралар менен кандай түрдө коргоо ушул коргоонун түрү менен дагы таанышып алалыкчы демек кыргыз республикасында балдар ушу сүт эмүүчү жаныбарларды коргоо боюнча көптөгөн иштер иштелип келген ошол иштердин бири кыргызстанда коруктар бар кандай коруктар нарын коругу бар анан беш арал коругу бар ошол эле учурда заказниктер бар Бұл заказниктердин бири болуп мына бул жети өгүз заказниги мына ушул коруктар менен заказниктерде ушул адамдын мамлекеттин маселелерин экономикалык маселелерин чечүүдө ушул коруктар иштеп келет ал коруктарда сейрек кездешкен жаныбарларды байкап окумуштуулар қарап, изилдеп алардын санын ә, көбөйтүүнүн үстүндө иштеп келет балдар бул демек ушундай жолдор аркылуу биздин кыргызстанда сүт Құрғы эмүүчүлү же болбосо айбан коргоо иштери жүргүзүлүп келет ал эми ошол эле учурда ошол коргоо сүт эмүүчүлөрдү коргоо дагы Құрғы, кызыл кыргыз республикасынын Құрғы кызыл китеби аркылуу дагы корголуп келет бул кызыл китеп деп аталып калган себеби кызыл мисалы светофор болгондо биз басууга болбойт өтүүгө болбойт деген демек кызыл китепке бул киргизилген жан can жаныбарлар өсүмдүктөрдүн түрлөрүн аларды жок кылууга атууга тыюу салынат деген сөз кызыл өң биздин кыргыз республикасынын кызыл китеби бир миң тогуз жүз сексен бешинчи жылы иштеп чыккан биринчи жолу жарыкка чыккан кызыл китеп ушул кызыл китепке киргизилген кайсы бир жаныбарларды силерге сунуштап жатам ал эми дагы бир жолу кайталап кетейин үй тапшырмасы берилгенде мен ал жерден силерге дагы белгилейм демек ак илбирс мен буга чейинки дагы сабактарда айтканмын сиздерге булардын популяциясы жоголуп баратат саны кыскарып баратат деп марал кулжалар күрөң аюу бүркүт сүлөсүн дагы башка жаныбарлар бар ал бойынша дагы үй тапшырмасын аткарууда жазып аласыңар демек ошол жаныбарларды сүт эмүүчү жаныбарларды айбанаттарды коргоонун дагы бир жолу ушул кызыл китеп аркылуу корголуп келет балдар демек жана жогоруда айтып кеткендей бизге азыр үй тапшырма берилет ошол үй тапшырманы мен силерге жакшылап түшүндүрүүгө аракет кылайын демек кыргыз республикасынын кызыл китебине киргизилген айбанаттар боюнча сүрөттүү коллекция альбом уюштурсаңар балдар бул өтө кызыктуу мен кайсы бир формасын экранга ә, ә, чыгарып койдум ошондой альбомду алып ошол альбомго кызыл китепке ә, киргизилген сейрек кездешкен жоголуп бара жаткан ә, жаныбарлардын түрлөрүн ушул ә, жака ә, ә, тиркеп жабыштырып ал боюнча маалыматты кыска атын каякта кездешет эмне үчүн ал коргоого алынган деп баракчаларга ушундай альбомдун коллекциясын жасасаңар бул силердин өзүңөрдүн чыгармачылык ишиңер балдар бул ә, өзүңөргө деле кызыктуу болот мен силерге ушуну сунуштайт элем ошондуктан ушул үші коллекцияны уюштурсаңар деп мен сунуштайм экинчи кыргызстандын селекционерлери жана алардын иштери боюнча дагы түстүү реферат даярдасаңар демек биз жогоруда мен сиздерге ушул баарын толук кеңири айтууга мүмкүнчүлүк болгон жок ошондуктан тапшырма ушул берилип жатат ошондуктан ошол тапшырмаларды аткарсаңар өзүңөргө жакшы демек кыргызстандын кандай селекционерлери бар экен ал селекционерлердин аттары ким экен ал кандай иштерди иштептир кайсы породаларды чыгарыптыр кайсы породаны чыгаруунун үстүндө иштеп жаткан экен мына ушулар боюнча дагы реферат даярдап алып койсоңор үйүңөрдө отуруп деле ата энеңерге бул рефераттарды же ә, презентацияларды ә, смартфон телефондор аркылуу презентациялап берсеңер бул аябай сонун болгон турбайбы ал эми ушул жогорудагы жана ушул үй тапшырмаларнын баарын аткаруу үчүн дагы бир жолу мен силерге ә, билим булагы сайтын сунуштаймын ошол билим булагы сайтында селекция деген атайын баракча бар ушу селекция баракчасында кызыл китепке киргизилген жан жаныбарлар селекционерлер кыргыз мамлекетинин атактуу селекционерлеринин кайсы бирлери сунушталган мына ушул билим булагы сайты аркылуу дагы жогорудагы бериген тапшырмаларды аткарууга сунуштайм ошол эле учурда биз бүгүн өткөн сабагыбыздын темасына керектүү болгон материалдарды дагы тапсаңыздар болот балдар ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты балдар кийинки сабактан жолукканча сақ саламатта болгула